Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Аллахумма аллимна ма янфауна ванфа'на бима алламтана ва зидна илман нафиан. Урматтуу окуучулар, биз Мухтасарул Викоя аттуу китептен сабагыбызды улантуудабыз. Өткөн сабагыбызда намаздын ички фарздарын баяндап бүттүк. Жараткандын жардамы менен бүгүн намаздын важиптерин баяндоого киришебиз. Важип деген сөз бул занни далил менен адамдын мойнуга милдет болгон амал. Кайсыл киши бул амалды Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн аткарса, сооп табат. Ал эми кайсыл киши бул амалды таштай турган болсо, күнөөкөр болот. Болгону фарз менен важиптин ортосундагы бир айырма: фарзды танган адам динден чыкса, важипти танган адам динден чыкпайт. Айырмачылыктары ушул жерде. Бирок амал кылуу жагынан биз экөө теңини аткарууга эмнебиз, милдеттүүбүз. Эми бул кыскача важиптин аныктамасы. Бисмиллахи рахмани рахим. Ва важибуха кираатул фатихати. Намаздын важиптеринин бири Фатиха сүрөсүн окуу. Мурунку сабактарда дагы айттык эле. Курандан бир аят окуу, Курандын кайсыл жеринен болбосун. Фатиха сүрөсүнөн баштап Нас сүрөсүнө чейин кайсыл жериден бир аят окусаңыз, намаз фарздыгы ордуна келет деп. Эми бул жерде китептин жазуучусу намаздын важиби катарында Фатиха сүрөсүн окуу дейт. Анткени сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылынган ахад хадисте эмне деп келген? Намаз Фатиха сүрөсү менен, Уммул Куран менен гана эмне болот? Дурус болот деген. Мына ушул хадисти карманып, биздин аалымдарыбыз Фатиха сүрөсүн окуу эмне дейт? Важип дешет. Бирок бул Фатиха сүрөсүнүн ичинде дагы башка өзүнүн важиптери бар. Ушул Фатиханы окууда дагы кайра эмнеси бар экен? Важиби бар. Биринчи важиби бул фарз намаздардын биринчи эки рекетинде окулуш керек. Фарз намаздар, үч рекеттик, төрт рекеттик намаздардын биринчи эки рекетинде окуу важип болот. Сүннөт, важип намаздардын ар бир рекетинде окуу важип. Бул экинчи. Бул Фатиха сүрөсүнү бир рекетте бир жолу гана окуу керек. Бир жолу гана окуу важип болот. Эгерде уда эки жолу окуй турган болсоңуз, сажда саху милдет болот. Жаңылуу саждасы мойнуңузга милдет болот. Ошондой эле Фатиха сүрөсүнүн көпчүлүк бөлүгүн окугандан кийин унутуп калып, кайра башынан баштап келсеңиз дагы эмне болот? Эки жолу окуган болуп эсептелесиз да, сиздин мойнуңузга эмне, жаңылуу саждасы милдет болот. Үчүнчү Фатиха сүрөсүнүн важиби: Фатиха менен ага кошулуп окула турган сүрөнүн ортосундагы тартип дагы важип. Биринчи Фатиха окулуш керек, андан кийин зам сүрө, ага бир сүрө кошуп окушуңуз керек. Эгерде жаңылып Фатиханы окуйм деп биринчи зам сүрөнү окуп алсаңыз, анда кайра башынан Фатиханы окуп, зам сүрө кылып, акырында эмне кыласыз? Сажда саху кылып коесуз. Экинчиси вадамму суратин. Жана намаздын важиптеринин бири Фатихага бир сүрө кошуу дейт. Фарз намаздардын биринчи эки рекетинде, важип жана нафыл намаздардын бардык рекеттеринде Фатиха сүрөсүнө бир сүрө кошуп окуу важип болот. Мына ушул зам сүрөнүн көлөмү, өлчөмү тууралуу аалымдарыбыз айтат. Каусар сүрөсү сыяктуу, Асыр сүрөсү сыяктуу дейт. Бир кыска сүрө болсун, же болбосо үч аят болсун дейт. Мына Раддул Мухтардарды жана башка китептерди ачып карай турган болсоңуздар, ошол китептерде келет. Эгерде бир адам эки аят окуса, эки аяттын узундугу үч аяттай болсо, зам сүрөнү аткарган болуп эсептелет дейт. Да, анын мойнуга жаңылуу саждасы милдет болбойт дейт. Кыскасы, ошол жерде адамдарга жеңил болуу үчүн айталы, жеңилдик үчүн ошол китептерибизде келет. Эгерде аяттын тамгаларынын саны 30 тамгага жетсе, Ал зам сүрөнүн милдетин аткарууга жетиштүү болот. Зам сүрөгө болгон, биздин мойнубузга милдет катарында жүктөлгөн, важип болгон зам сүрө аткарылды деп эсептелүү үчүн биз окуган аят эмнеден туруш керек экен? 30 тамгадан. Мына ошондо аткарган болуп эсептелебиз. Эмне дедик? Фарз намаздардын биринчи эки рекетинде дедик башында. Ал эми үчүнчү, төртүнчү рекеттеринде зам сүрө кошуш керекпи же кошпош керекпи? Үчүнчү, төртүнчү рекеттерде зам сүрө кошуу эмне эмес? Важип да эмес, сүннөт да эмес. Бирок эгер бирөө кошуп окуй турган болсо, анда макрух танзихи болот. Бирок сажда саху не болбойт? Милдет болбойт. Жакшы эске алыңыздар. Фарз намаздардын үчүнчү, төртүнчү рекетинде Фатиха сүрөсүнөн кийин, Фатиха сүрөсүн окугандан кийин зам сүрө кылуу важип да эмес, сүннөт да эмес. Тескерисинче, эгерде окуй турган болсок, макрух танзихи болот. Бирок жаңылуу саждасы милдет болбойт. Бирок кээде ошол фарз намаздарда зам сүрө кылуу важип болот. Ал кандай фарз намаздар десе, этият каза намаздарда. Этият. Кээ бир адам ойлоп калышы мүмкүн, балким мен намаздарымдын казасын окуп келдим, мүмкүн арада кээ бир казаларым калып кеткендир деген ойго барса, мына ошол адам ой менен акыйкатта билбейт казасы бар экендигин. Ушундай күмөн менен каза намаздарды окууга киришсе, мына ушул киши ар бир рекетине зам сүрө кылуу не болот? Милдет болот. Мына ушул кишиге милдет болот. Ал эми так даана, менде казам бар деп билген адам жана учурдагы намазды окуган адамдарга Фатиха сүрөсүнөн кийин зам сүрө кылуу милдет эмес үчүнчү, төртүнчү рекеттерде. Тартиби, жана намаздын важиптеринин бири бул тартипти сактоо, иретти сактоо дейт. Намаздын ички фарздары болгон кыям, кыраат, рүкү, сажданын ортосунда тартипти сактоо важип болот. Мына ошондуктан эгерде бир адам Куран окууну унутуп калып, рүкүгө ийилип, рүкүдө эсине келсе, мен Куран окуй элекмин деп, кайра кайтып эмне кылат? Куран окуп, рүкү кылып, анан акырында эмне кылып коет? Сажда саху кылып коет дейт. Жана намаздын важиптеринин бири үч жана төрт рекеттүү фарз намаздарда экинчи рекеттен кийин отуруу эмне? Важип болот. Нафыл намаздарда эң туурасы биринчи олтуруу, эгер төрт рекет нафыл окусак, важип болот. Бирок имам Тахави, имам Кархилердин көз караштары боюнча нафыл намаздарда биринчи олтуруу сүннөт деп дагы келген. Албетте, туурасы эмне экен? Важип. Нафыл намазбы, фарз намазбы, үч, төрт рекеттик намаздар, фарз болсо үч рекеттик, төрт рекеттиктер, нафыл болсо төрт рекеттиктер, ортодо эки рекеттен кийин олтуруу эмне экен? Важип болот. Ватташахудани, жана намаздын важиптеринен бири эки олтурууда ташахудду окуу. Када ула, кадал ахир дейбиз. Мисалга, төрт рекеттик намаз болсо, эки жолу отурбайбызбы? Мына ошол экинчи рекет, эки рекет отурган, биринчи эки рекеттен кийин отурган кезде ташахуд окуу важип. Жана ошондой эле төртүнчү рекеттен кийин отурган кезде дагы ташахуд окуу мойнубузга эмне экен? Важип болот. Кыскасы, үч жана төрт рекеттүү намаздарда биринчи жана экинчи рекетте ташахудда олтуруу важип. А бирок кээ бир уламалардын пикири боюнча олтурууда, биринчи олтурууда ташахуд окуу сүннөт, ал эми экинчи олтурууда ташахуд окуу важип дейт. Бул маселеде эң туурасы жанагы китепте келген эмне экен? Пикир, важип экендиги. Салами, жана намаздын важиптеринин бири намаздан салам деген сөз менен чыгуу. Намазда, намаздын акырында эмне кылабыз биз? Эки жолу салам айтабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах деп. Мына ушул ассалам деген сөздү айтуу эмне экен? Важип болот. Ал эми ва рахматуллах деп айтуу, жүзүбүздү оң жак, сол жака буруу, кайтаруу ал эмне эмес? Важип эмес. Ал сүннөт, мустахаб амалдардын катарына кошулат. Ва кунутул витри, жана намаздын важиптеринин бири витр намазында дуа окуу. Витр намазында кунут дуасын окуунун өкүмү тууралуу аалымдарыбыздын эки пикири бар. Биринчи, Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча ошол дуа окуу важип болот. Экинчи, бул Абу Ханифа рахматулла алейхинин шакирттеринин көз карашы боюнча кунут дуасын окуу бул сүннөт болот. Бул маселеде Абу Ханифанын сөзү менен амал кылынат. Мына ошондуктан витр намазында кунут дуасын окуу эмне экен? Важип болот. Бирок эстетүүчү нерсе бул жерде биз окуган «Аллахумма инна настаинука» деген дуаны өзүнү, дал өзүнү окуу важип эмес. Кандай дуа болбосун, сиз билген дуаңызды окусаңыз, важип аткарылат. Бирок биз окуп аткан учурда окуп жаткан дуаны окуу сүннөт болот. Кайсыл киши кунут дуасын билбесе, ордуна «Аллахуммагфирли» деп айтса да болот. Кунут үйрөнгүчө, кунут дуасын үйрөнгөнгө чейин. Же болбосо үч жолу «Я Рабб, Я Рабб, Я Рабб» деп туруп, рүкүгө ийиле берсе боло берет. Кунут дуасын билбеген адамдар үйрөнгүчө мына ушул ыкманы колдонсо жарайт. Жана намаздын важиптеринин бири айыт намаздарынын, эки айыт намазынын такбирлери дейт. Баардыгыбызга маалым болгондой, айыт намаздарында алты ашыкча такбир бар. Үч такбир биринчи рекетте, үч такбир экинчи рекетте. Мына ушул алты такбирдин айтуунун өкүмү биздин мазхаб боюнча эмне экен? Важип болот. Башка мазхабтарда саны көбүрөөк айтылат. Бизде ушул алты гана кошумча такбир бар. Жана намаздын важиптеринин бири фарз намаздардын биринчи эки рекетинде Куран окуу. Биринчи эки рекетинде. Кыскасы, фарз намаздар, үч жана төрт рекеттик фарз намаздарда Куран окуй турган орундары тууралуу, кайсыл жерде Куран окуш керек, биринчи рекеттеби, экинчидеби, үчүнчүдөбү, төртүнчүдөбү, ушул тууралуу үч пикир айтылган биздин китептерибизде. Биринчи пикир: сөзсүз түрдө важип, биринчи эки рекетте окуш керек дейли, биринчи эки рекетте. Экинчи пикир келет: биринчи эки рекетте окуу фарз дейт. Үчүнчү пикир келет: төрт рекеттин каалаганында окуса болот дейт. Бирок фатва мына ушул китебибиздеги сөзгө берилген: биринчи эки рекетте окуу эмне экен? Важип болот. Фатиха менен зам сүрө кайда окулуш керек экен? Зам сүрө биринчи эки рекетте. Мына ошондуктан аалымдарыбыз айтат: эгерде фарз намаздын, мисалга, куптан намазында сиз фатиханы окуп, зам сүрө кылбай рүкүгө кетип, анан кийин эсиңизге келсе, рүкүдөн турдуңуз, анан эсиңизге келсе, эмне кыласыз? Үчүнчү рекетке турган кезиңизде кадимкидей фатиханы окуп, ага зам сүрө кошосуз, ага бир сүрө кошосуз. Эгерде имам болсоңуз, ошол куптан намазынын ошол үчүнчү рекетин жарыя кылып окуйсуз, жанагы зам сүрөнүн урматына. Анан акырында сажда саху кыласыз. Кайра эсиңиздерге алыңыздар. Мисалга, мен имам болдум бүгүн. Имам болуп, фатиха сүрөсүн окуп эле унутуп коюп, рүкү, саждага жыгылып, анан үчүнчү рекетте айталы же экинчи рекетке турганымда эмне эсиме келди? Мен биринчи рекетте эмне кылбаппын? Фатихага сүрө кошуп окубаппын. Эми мен имам болгондуктан, үчүнчү рекетке турган кезимде, шам жана эмнеде, куптан намаздарында эмне кылам? Фатиханы окуйм жана зам сүрө кошом. Аны эмне кылып окуйт экенмин? Үнүмдү чыгарып окуйм кадимкидей. Кадимкидей биринчи эки рекетте имам кандай жарыя окуйт, ошентип жарыя окуйм. Ошол биринчи рекетте калып кеткен эмнени, зам сүрөнү кошуп, анан акырында эмне кылат экенмин? Сажда саху кылам. Ал эми купуя намаз болсо, купуя зам сүрөнү кошуп коебуз. Жана намаздын важиптеринен рүкү жана саждада мүчөлөрдү токтотуп, тынч туруу дейт. Мындайча айтканда, рүкү жана саждада бир тасбихтин мөөнөтүнчө тынч туруу важип болот. Мисалга, бир адам «Аллаху акбар» деп рүкү кылды, ошол рүкүдө бир тасбих, «Субханалла» дейли, мына «Субхана раббиял азим», ушунчалык мөөнөт мындай туруу эмне экен? Важип болот. Ал эми рүкү менен саждада важип. Ал эми эки сажданын ортосунда олтурабыз го, ал жерде жана рүкүдөн кайтканда «Самиаллаху лиман хамидах» деп турганыбызда, бул жерде дагы ошол бир тасбих өлчөмүнчө туруу важиппи же важип эмеспи дегенде, бул маселеде аалымдарыбыздын ортосунда кайчы пикир бар. Бир пикир, биринчи пикир. Бул экөөнүн ортосу, бул экөөндө дагы эмне болот? Бир тасбих өлчөмүндө тынч туруу эмне болот? Важип болот дейт. Экинчи пикир келет, важип эмес, сүннөт болот дейт. Мына Шархул Викояда, Умдату Риаяда ошол важип экендиги жагына эмне кылган? Басым жасаган. Бирок башка фатва китептерди алып карасаңыздар, жалса менен каумада бир тасбих өлчөмүнчө турууду эмне дейт? Сүннөт деп коет. Жалса деп эмнени айтат? Эки сажданын ортосундагы олтурууду, каума деп сами Аллаху лиман хамидах деп рүкүдөн кайтканда тик турууду айтат. Бирок кээ бирлер, бул жерде бир эстетүүчү нерсе бар. Кээ бирлер мына ушул жалса менен каумада, эки сажданын ортосунда жана сами Аллаху лиман хамида деп рүкүдөн кайтканда абдан узак мөөнөткө туруп калат. Сами Аллаху лиман хамида дейт да, ошол бойдон катып калат. Бир канча секунд турат да, анан Аллаху акбар деп саждага кетет. Же эки сажданын ортосунда да ушундай. Ушуну аалымдарыбыз айтат. Мына Раддул Махтарды жакшы изилдеп карасаңыздар, Раддул Махтарда келет. Эгер үч тасбихтин өлчөмүнчө ошондой туруп алса, анда саждай саху милдет болот дейт. Анда жаңылуу саждасын кылыш керек болуп калат. Таахир болду дейт, кечиктирди кийинки амалды дейт. Ошондуктан биз этият үчүн ошол бир тасбихтин өлчөмүнчө туруп, анан эмне кылышыбыз керек? Кайра кыймыл аракетибизди улантышыбыз керек. Узакка туруп албайлы. Шейхтик, такыбалык бул эмнеге жараша болуш керек? Китепке келген, китепте айтылган сөзгө жараша болуш керек. Китепте айтылган сөздөн сырткары чыктың, ал такыбалык эмес, ал көр такыбалык деп коет аны. Аны көр такыбалык дейт. Аябай абайлайлы ибадат маселелеринде, фарз, важип намаздарда өзгөчө, сүннөттөрдү абайлайлы. Бирок нафыл намаздар болсо, нафыл намаздарда сиз сами Аллаху лиман хамида, Раббана лакал хамд хамдан касиран мубаракан фих деген, мисалы, ушундай узун дуалар бар, аларды кылсаңыз, ал тура бересиз. Бирок сүннөт, важип, фарз намаздарда биздин мазхаб боюнча бул жерлерде ошол сами Аллаху лиман хамида, Раббана лакал хамдтан башка нерсе не кылбайт? Окулбайт. Эки сажданын ортосунда олтурууда башка дуа окулбайт. Мына ошондуктан көпкө туруп албашыбыз керек. Вал вал ихфау фима южхару ва юхфа. Жана намаздын важиптеринен жарыя окула турган намаздарда жарыя, купуя окула турган намаздарда купуя окуу дейт. Бул маселе эгер канчалык кийинки темаларда келет, бирок ошого карабастан кыска айтып коелу. Жарыя окула турган намаздар жана купуя окула турган намаздар, бул эң биринчиден имамга гана тиешелүү. Бул жалгыз окуган адамга эмнеси жок? Тиешеси жок. Бул кийин кенен түшүндүрөбүз дагы. Азыр ушунча түшүнүңүздөр: жарыя менен купуя кимге гана тиешелүү экен? Имамга гана тиешелүү. Мына ошол жарыялар кайсылар? Бамдат, шам, куптан намазы, жума намаз, айт намаздары. Мына ушул намаздарда имамдын жарыя окуусу важип болот. Купуя окула турган намаздар кайсыл десе, мисалга, пешин менен асыр намаздары, шам менен куптандын үчүнчү, төртүнчү рекеттери, ушулар купуя намаздар. Буларды имам купуя окуш керек. Эгерде жарыя окула тургандар купуя окуп алса, купуя окула тургандар жарыя окуп ала турган болсо, мойнуна саждай саху, жаңылуу саждасы милдет болот. Бул маселе, жогоруда айтканымдай, кайра кийин келет, ошол жерде дагы кенен токтолобуз буюрса. Бул аталган экөөнүн башкасы, жогоруда фарздарды атадык, важиптерди атадык, эми калган азыр төмөндө айта турган нерселерибиз, иншалла, бөлүп бөлүп айтабыз. Алар эмне экен? Же сүннөт болот, же мустахаб амалдар болот. Мына ушул жерде сабагыбызды токтотолу. Аллах Таалам баардыгыбызга туура түшүнүк берсин, аны менен амал кылууга мүмкүнчүлүк берип, башкаларга дагы жеткирүүгө тауфик берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.